Азыркы саат 10-дорго карата акыркы маалыматтар боюнча айтып кете турган болсок, бүгүнкү селдин кесепетинен Ош шаарындагы Туран аймагында Төлөйкөн айылында Алай 1, Алай 2, Жийим көчөлөрү ошондой эле Борбордук базар катуу селден жабыр тартты. Эс алуу жайларындагы Мөл булак жана Бөрүбай ата эс алуу жайларында эс алып жаткан 500дөн ашуун жаран куткаруучулар тарабынан коопсуз жактарга эвакуацияланды. Тилекке каршы ошол жакта эс алып жаткан бир үй бүлөнүн 4 мүчөсү азыркы кезге чейин изделүүдө. Ал эми азыр өзүңүздөр көрүп тургандай ушул сааттарда дагы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык куткаруу кызматы жеринде селдин кесепеттерин жоюу иштерин аткарып жатышат. Жарандык коргонуу кызматынын бардык структуралары жеринде күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Өзүңүздөр көрүп жаткандай ушул ак буура дайрасындагы суунун деңгээлинин көтөрүлгөнүнөн улам Борбордук базардын эки жээгиндеги соода жайларын, тамактануучу жайларды суу баскан. Соодагерлер менен ишкана ээлери азыркыга чейин селдин калдыктарынын тазалоо иштери менен алек. Ал эми сел кирген турак үйлөрдө азыр өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпы 300дөй куткаруучусу, 12дей техникасы жеринде иш алып барып жатат. Селдин кесепеттерин жоюу боюнча координациялык топ иштеп жатат. Кырсыктын кесепеттерин жоюу, жарандарга жеринде кызмат көрсөтүү, ошондой эле селден жабыркаган жарандарды жергиликтүү ооруканаларда ыкчам кызмат көрсөтүү боюнча тапшырмалар берилүүдө.